Экс-президент Алмазбек Атамбаевтын парламентке карата айткан сын пикирине чычалаган төрага Дастан Жумабеков, жогорку кеңеш өз ишин алгылыктуу аткарып жатат деп жооп кайтарган. Жарандык активист Адил Турдугулов мурдагы өлкө башчынын сыны негиздүү деп эсептейт. Айтымында азыркы жогорку кеңеш чоң ыйгарым укуктарга ээ экендигине карабай, бийликтин гана камчысын чаап калды. Анткени ал жерде көбүнесе ошол капчыгын гана толтурайын деген пландары бар, өзүн бизнесин калкалайын деген ниеттери бар депутаттар чогулган. Ошондуктан алар азыркы бийликке карата, президентке карата бир да сөз айта албайт да, анан өтүп кеткен президентке гана ал кеткенден кийин кандайдыр бир сын пикир айтканга жарап калды. Жумабековдун билдирүүсүнө бир катар эксперттер башкача пикирде. Жооп кылуудан мурун катты туура жазганды үйрөнүшү керек дегендер чыкты. Жогорку соттун мурдагы аппарат башчысы Медет Усупов төрага коомчулуктун сынына кабылгандан кийин отставкага кеткени туура болмоктугун билдирет. Закон боюнча ответственность бар да анда. Карабай эле мынтип чалкоон ал баягы колхоз 40 лет без урожая эмес да. Окуш керек, оңдош керек. 10 жыл болсо 10 жыл кайтарыш керек. Анан кийин кол коюш керек. Кыргызда айтып коет го, жети жолу ченеп, бир жолу кес деп. Ушул бекер менен эмес, баардыгы ошол камтылган. Эгер эркек болсо ал отставка бериш керек. Мен сабатсызмын деп. Ошондой эле Жумабеков жеп маселеси боюнча да экс-президентке доома тартууга аракет кылды. Ал эми юрист Бекболсун Бөрбашев келишимди ратификациялаган жогорку кеңеш мыйзам алдында биринчи кезекте жооп бериши керек деген пикирде. Анын өздөрү баягы айтып атат да, биз ошол убакта Атамбаев менен Исаков шарттырган, Исаков колубузду бураган, бизди мажбурлаган депчи. Анда эмне бул эмне жогорку кеңеш Исаковго баш ийип калганбы? Демек ошо жерде Исаковго баш ийсе ошол убактагы президенттик аппараттын тышкы иштер боюнча отделинин башчысына баш ийсе, демек жогорку кеңеш өзүнүн кызматын аткарган эмес. Ошон үчүн буларды мыйзамдын терминин сүйлөсөк, буларды баягы мыйзам бузуу көп болгон, ошон үчүн биз булардан дагы сурашыбыз керек. Укук коргоочу Качкын Булатовдун баамында парламент төрагасы сын пикирлерге чычалабай, тескерисинче кетирген кемчиликтерин оңдоого аракет кылыш керек эле. Ансыз да анын катага толгон катын жарандарыбыз эстеринен чыгар элек. Атамбаев дагы айтып ийбедиби, тиги жогорку кеңеште өкмөттө чимкириктер отурат деп. Мына ошонун чындыгы болуп атпайбы? Ошо жогорку кеңеште жанагындай өтө маанилүү катты караш керек эле да. Бул кайдыгерлик, жоопкерсиздик, чоң айлыкка алып атканга жараша кызматка дагы тиги жоопкерчиликтүү менен караш керек болчу да. Анан ошондой карабагандан кийин жанагындай биздин мамлекеттин жүзү, жогорку кеңештин жүзү көргөзүп атат мынакей. Пилки түрколог филология илимдеринин кандидаты Четин Жумагыловдун айтымында экс-президент айткан сын чети гана. Төрөгө баштап кыргыз тилинде туура жазганды, сүйлөгөндү түзүк билишпесе кантип башка адамга акыл үйрөтүшөт деген нааразычылыгын билдирди. Чоң жоопкерчилик эми ошол ар кандай кичинекей болобу, чоң кагаз болобу, аны өзү окугандан кийин анын ичинен катасын байкаш керек. Катасын байкагандан кийин ал значит сабаты жок деген сөз. Кыргыз тили боюнча сабаты жок. Үлгү боло турган мамлекеттик мекемелерде биз ошолорго карап түздөлөбүз да, ошолорго карап биз иш кылабыз. Анан аларда ошондой тартипсиздик болуп атса башкаларга эмне деп айтабыз? Маалымат иретинде айтсак, экс-президент Алмазбек Атамбаев аксы окуясын эскерүү иштерасында депутаттар жогорку кеңеште олтурган президенттин тууганынын сөзүнөн чыкпай калды деген маанайда пикир билдирген. Спикер Дастан Жумабеков алсын пикирлерди четке кагып депутаттардын таламын талашкан. Эксперттер болсо спикер алгач өзү кетирген кемчиликтерин оңдосун же отставкага кетсин деген пикирде болушууда. Нида бере көрсөтөбүз азыр. Көрсөтө бериңиз. Көрсөтөбүз азыр. Бүгүн көрсөтөбүз азыр. Сизге, именно сизге. Сизге көрсөтөбүз азыр. Сиз түшүңүз дайым ушундай регламент. Бул жер. Кыйкырбаңыз, Дастан Атбекович. Сиз мага кыйкыра турганга сиз ал чоң элексиз ал. Жаш баласыз азыр. Кечирип коюңуз. Алтынбек Бекторов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.